Siz aytılgan sözü atkıra durgan siz kim ekensiniz? Жазып бериңиz. Men Жазып бериңiz арыз мен менен. депутат. Депутат экениңизди билем сиздин. Кандай депутат экениңизди да билем. Айтышпаңыздар. Meni pişirip jegile kolunlardan kelsin. Пиширип жегелесиз кекиликсиз. Рахмат, болду. Жақшырақ сүйлөшпөйлүбү? Кекиликсиңби? Men депутатмын, көрбөй турасызбы? Өзүң айтып атпайсың мен эмне бышырып жедим. Ким сени бышырып жейм деп отур? Жана сиз сөзүңүздүн башында айтып кеттиңиз, Керкидан суу сактагычы боюнча бир топ ошибкалар, бир топ туура эмес чечимдер кабыл алынып калыптыр деп. Ошол чечимдерди ким кабыл алыптыр? Ушуга чейинки комиссиялар. Ошолорду тактадыңыздарбы кимдер экенин? Тактай элекпиз. Ошолорду да тактап бир элге ачыктап койбойсуздарбы? Жазып бериңиз тактайбыз. Ал Жазыңыз. Мен өткөндө эле сизге айткам ушу боюнча. Өткөндө эле ушул суроону бергенсиз. 2 жолу бердиңиз. Мен сизге айткамын. Өмүрөк Муразаевич, жазып бериңиз деген. Арызды жазыңыз мага. Мен атыма жазың, тактапка жоопко тартың деп. Анан кийин ответти аласыз. Жазбай айтпайсызбы өзүңүз? Сөз менен сүйлөп коюп атпайсызбы? жо такташ мен ошол жерде айтылган сөз уже ошол документальный кетет да. Ошо Сиз айтылган сөздү аткара турган сиз ким экенсиз? Жазып бериңиз. мен Жазып бериңиз арыз менен. Мен депутатмын. Депутат экениңизди билем сиздин. Кандай депутат экениңизди да билем. Кандай Кантип шайланганыңызды да билем. Кандай депутат Так, экенмин? вот көрөсүз жакында. Урматтуу Камчы Кыдыршаевич, биз сизди сыйлайбыз. Бул жерде Бакиров боюнча же өмүр боюнча сөз кетип аткан жок. Бул жерде жер суу боюнча, кемпироват боюнча суу кетип атат, ратификация боюнча суу кетип атат. Мени пиширип жегиле колуңардан келсе. Мен өзүм жөнүндө сүйлөгөн жокмун. Мен эл шайлаган 11,5 миң эл. Кандай шайланганымы элдин бардыгы билет. Пиширип жегелесиз кекиликсиз. Рахмат, болду. Элди сыйлап жакшыраак сүйлөшпөйлүбү? Кекиликсиңби? Мен депутатмын, көрбөй турасызбы? Өзүң айтып атпайсың мен эмне бышырып жедим. Ким сени бышырып жейм деп отур? Мен жөнүндө сөз болгон жок. Жер суу боюнча сөз Жер болуп сөз атат. боюнча сөз болуп атса мен жооп берип атам. 5 жол сурадыңыз. 5 жолу жооп. Мен кандай экенмин? Так. Мен кандай экенмин? Кандай экениңизди эл өзү билет, сиздин кандай экениңизди. Ким экениңизди да билет. Эл жакшы билет. Сизди Жакшы дагы билет. жакшы. Сизди дагы жакшы Вот билет. именно мени жакшы билет. Ошол үчүн мен ошол жерде турам. Болду. Убакыт көрсөтүү, эмнени көрсөтөт? Эмне болду. коркутасың мени убакыт? Болду, токтоткула. Сөз жок. Эмне убакыт көрсөтөт экен? Камчы Кыдыршаевич. Эмне убакыт көрсөтөт экен? Болду, токтоткула. Токтоткула сөз. Без нашего ведома скрыли, можно? Без нашего ведома скрыли кабинет, перетаскивают вещи. Кимдин буйругу дейсиз? Айткош бу? Сиз таппайбы? Зам управления аты жайы? Эльмира Валентиновна. Усен аны эле? Калтырып кечип коесуздар. Депутаттың статусу 24 беренеде так жазылып турат. Жогорку кеңештин депутатына тийиштүү сурак жай, кызматтык жай, жеке жана кызматтык транспорт каражаттары. Ушуга байланыштуу бардык документтер текшерүүгө жана тинтүүгө жатпайт деп турат. Биз мыйзамдан чегинен чыгып кетип атабыз. Кат бердиби, күтүп туруш керек эле, жок андай кылбай. Биздин депутаттын бардык буюмдарын эшикке алып чыгып тыштап койду. Бүгүнкү күнү жай бербестен. Бул урматтуу депутаттар, биз өзүбүздү өзү сыйлабастык болуп атат бул жерде. Депутат Бакиров жагабы жакпайбы ал экинчи маселе. Депутат Бакиров элдин добушу менен келген эл өкүлү. Анын макамы бар. Анын макамына ылайык бул кесиптешибиздин кабинетине кирип тинтүү эмес, кабинетин ачууга эч кимдин укугу жок. 2020 жылы ак үй өртөлүп тополоң болгон. Ушул жерге 7-этаж көпчүлүк дээрлик кабинеттер жараксыз болгон. Ошондуктан биз ошол 6-чакырылышта депутаттардан суранып ремонтко жардам бергиле деп өтүнгөнбүз. Билесиз, Нурбек, сиз да өзүңүз да болгонсуз. Мына ошол учурда депутаттар жардам берген. Өз каражаттарынан кабинеттерди ремонт кылышып, кирип анан ошол жерде иштешкен. Биз суранганбыз алардан.
мамлекеттен, өкмөттөн каражат кетпесин, ушундай учурда бир жардам кылайлы деп. Мына ошондой депутаттардын бири Бакиров Өмүрбек Мырзаримович. Ошол жерде ремонттоп коридорду, ошол жерде мусорларды чыгарып, колгабыш кылган депутаттардын бири. Ошол кезде спикер катары мен буну айтып койгон милдеттүүмүн. Бүгүнкү күнү сен эмне бул жерде отурасың деп башка жака чыгарып коюш, бул чындыкка да, мыйзамга да туура келбейт. Депутат мына 2-3 күндөн бери кабинети жок жүрөт. Бул деген уят. Азыр мына эрте менен таң аткандан бери иш башкармалыктан бир өкүл келсин, жооп берсин, кат жазганда фамилиясы турат, тирүү инсан жазып атат. Эртеден бери бири дагы келип жооп бергенге жарабай атат. Демек мыйзамсыз иш алып барып аткандыктарын билип атышат алар. Ошон үчүн келе албай атат. Депутаттар, буга чейин баарыңыздарга кабинет бөлүп берилген, туурабы? Берилген. Анан мен айтарым да, силер отурган кабинетиңерди эмнеге берип коесуңар? Уду келип мындай колап чыкса эле чыгып кетесиңерби? Чыгып кетиш керекпи? Азыр эмне добушка коюп, мен кайра барып отургул деп бир чечим кабыл аласызбы? Кабинет өзүңүздүкү, барып отура бериңиз аны. Мен андай чечимди мисалы добушка кое албайм. Жок, уду чыкса эле чыгып кете бересиңер. Баарын мыйзамды билесиңер, окубайсыңарбы мыйзамды? В отношении нашего коллеги были проведены противоправные, противозаконные действия, которые граничат с преступлением. Это называется самоуправство. Поэтому я предлагаю, ваши коллеги, создать, потому что это нонсенс, создать депутатскую комиссию по этому вопросу, потому что такое не должно быть. И по решению, значит, депутатской комиссии обратиться в соответствующие органы. Тот факт, что самоуправно были вынесены личные вещи депутата, это нарушение закона, это сверх нормы. Поэтому я предлагаю мое предложение рассмотреть о создании комиссии и принять соответствующие меры. Спасибо большое. Урматтуу коллегалар, кечирим сурайм мен сиздерден бардыңыздардан. Мен өзү мына ушул кабинет боюнча бир мындай маселе көтөрбөйүн, айтпайын. Эми кабинет эмне деген нерсе бул? Булундай ушул трибунага менин кабинетимди бир маселе кылып чыгарбайын деп ойлодум эле, сүйлөбөйүн дедим эле, бирок Нурбек Өмүрбекович, сиз айтканыңыздан кийин сизге жооп берип коюуну туура көрдүм. Урматтуу депутаттар, мен ошол мурдакы өткөн жума күнү жумуш башка жакта жумушум болгонуга байланыштуу келбей калдым эле. Ушул жерде мен эки жардамчымды немесини күлүчүнү жаап кабинеттин сыртка чыгып кеткен экен. Ошол өздөрү эшикти бузуп кирип, менин буюм тайымдарымды, кагаздарымды, документтеримди бар жогумду эшикке алып чыгып коюптур да. Анан булар чыгарып салыптыр. Мен ошондон бери эми келдим жумушкачы. Нурбек Өмүрбекович, мен дагы мыйзамды жакшы билем. Эгер ошолор неге таянып, ошол менин буюм тайымдарымды эшикке чыгарып койгон болсо, мына ушул жерде эртең менен депутаттар маселени көтөрүлдү, мен чыдап отурам. Эми өздөрү чечсин, кабинет берсе берсин, бербесе мага кабинет деле важный эмес да. Чоң кабинетте отуруп, элдин маселесин көтөрө албай, калтырап титире отургандан көрө, элдин жүрөгүдөн кабинет табыш керек болуп калды да. Рахмат. 2022 жылдын 14 ноябрында иш башкармалыгы тарабынан комиссия түзүлүп, 2022 жылдын 18 ноябрында жума күнү дем алыш күндөрү кабинет оңдо түзөө максатында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Өмүрбек Мырзаримович Бакиров ээлеген 7 кабаттагы номер 705 кызматтык бөлмөнү бошотуп берүү тууралуу Жогорку Кеңештин депутаты Бакировго телефон аркылуу жана анын жардамчыларына билдирүү берилген жана 6 кабаттагы номер 637 кызматтык бөлмө сунушталган. Депутаттын жардамчысы жана консультант тарабынан каршылык көрсөтүлүп, бүгүнкү күнгө чейин кызматтык бөлмөнү өткөрүп алгандан баш тартышат. Мыйзам жагынан да, адамгерчилик жагынан да туура эмес экени анык эле болуп турат. Ошондуктан азыр биздин депутатты сыртта калтырбай, жанагындай күлүчүнү берип туруп эле кайра киргизип коюш керек. Кийин анан ким тыгызышуу болбой эле правовой полеге кирип туруп, ошол жерде разборка кыла берсиндер калгандарын. Бирок азыр кабинетке кирип иштеш керек да бул киши.
Ошондуктан мен ойлойм туура болот эгер кабинетти кайтарып берсе. Рахмат. Мына биз Америкада иш сапарында жүрдүк. Нурбек Нурбекович. Өзбекстандын депутаттары болду, эл өкүлдөрү, Азербайжандын эл өкүлдөрү болду. Бардык Кыргызстанда эмне болуп атканды карап турушат экен. Биз ошол жакта жүргөндө ушул нерсе болду. Мыйыгынан күлүп, бизди күлүп атышты барды карапчы. Акыркы күндө Кыргызстанды бардык дүйнө жүзү окуп атат, Кыргызстанда эмне окуя болуп атат депчи. Мына бир-эки ушул мыйзамды түшүнмөгөн ушундай инсандар аркасында биз Кыргызстан уят болуп атабыз бардык мамлекеттерге, сырт жакка, чет жакка. Тез арада жооп бериш керек буларчы. Мыйзам алдында да жооп бериш керек, и кабинетке киргизишиңиздер керек бунучу. Бул Бакиров жөнүндө сөз болгон жок, бул депутат жөнүндө сөз болот. 90 депутаттын бири болчу. Мыйзам бар, мыйзам иштеш керек да. Анда каалагандай эле кыла беребиз, көрүнгөн барып өзүнүн оюна келген нерсени жасай берип аткара беребиз. Анда эмнеге мыйзам анда керек андачы? Мыйзам алдында жооп бериш керек. Бул мен ушундай сунуш кылам. Ким ушуга ушундай жогору жактан буйрук берди, чыгар депчи. Бардыгы аягына чейин жооп бериш керек ушул. Ким ушул буйрукту берген адам? Жөндөн чыгарган жокту ал ошо кызматкер. Рахмат.